Биз турган жер азыркы учурда мына ушул өйдөдө Бишкек парк бар. Ошол машина турган жерлер Жибек жолу. Жибек жолунан бир аз ылдыйраак түшкөндө эле Күреңкеева көчө менен мына ушул Исанова көчө. Исанова менен түз чыкканда Бишкек парк. Где-то 10 мүнөт, 15 мүнөттө пешком жетесиң да Бишкек парккачы. Ошонун жанынан мындай индивидуалка домдон эки бөлмөлүү квартира срочный түрдө сатууга чыгып атат. 65 миң долларга, 54,5 чарчы метр. Кимде ким экинчи этажынан арзан баада двухкомнатный квартира, документи таза болсо алат болчумун десеңиздер, ушундай центрден, анда мен сиздерге ушул үйдү сунуштайм. Ушундай киргенде эле бизде кеңири холл, бизде двухкомнатный квартира сатыкта, туугандар. Исанова, Күреңкеева көчөлөрүнүн кесилишине жайгашкан, Бишкек шаарынын центринде деп деле айтсам адашпаймын. Бул жакта өзүнүн гостиный бөлмөсү, кухня, бул жакта спальня и раздельный санузел. Келиңиздер, баардыгын көрсөтө кетели. Гостиный бөлмөсү ушундай кенен, кондиционерлер коюлган, терезелери күнгө ийбет, ТВ зона дагы бар. Келиңиздер. Кийинкиси бизде кухня, кухняда дагы баардык ыңгайлуулуктар бар. Бул жакта индивидуальный газовый котел, отопление газовый болот. Раздельный санузел, биринчи өзүнүн санузели, бул жакта Аристон, баардык ыңгайлуулуктар бар и теплый пол дагы бар бул жакта. Ванная бөлмөсү и келиңиздер, акыркысы бул ушундай чакан спальня бөлмөсү. Ушул квартира азыркы учурда срочно сатылат. Кимге кызык болсо, ылдыйга номерлерди калтырабыз, байланышыңыздар.